Ассалому алейкум, туугандар! Бүгүн 25-июнь 2024-жыл, Ош шаарындагы мөмө жемиш базарындабыз. Туугандар, мен атайын келип видео тарта албайм, туура түшүнөсүздөр. Өзүм дыйканчылыгымды алып келгенде гана видео тартам. Азыр ушул гилас алып келдим эле, воловой сорттогу гилас. Майдасын 30 сом бердим, ушул майдасын. 6 сомдон өрүктөр ал, өрүктөр мына бүтүнө бир. Чоңдорун 170 сомдон бердим. 70тен болсо жолу. Багалым 60 сомдон сатылды. 35 таза болду. 60 сом. О, нара 10 сомго. Молочный. Кулпунайды 270 сом берди. 270. Ertagacha ezilib ketib qoladida. Chempion. Bugunga emas. 45 сомдон берилиптир. 40 сомдон берип атат. Жолборс деген сорт. 40 сом. Шабдалы 35 сомдон берип атат. Миясар. Өрүктү 40 сомдон. 40 сом. Коон 30 сомдон килограмм. Килограмм 30. Картошканын майдасы 15 сом, чоңдорун 25 сом берди. А чоңдору өтө сонун экен. Несі бури шоколад ошондой енді. Помидор 30 сомдон берди. Ошолорду айтып келип алдырып, бир күндөн кийин келдим да. 30 сом. Түшүрүп помидорлор. А жок. Болгарский ден 30 сом. Болгарский ден 30 сомдон берди. Бул жерде 38 сом экен. Болгарский дагы помидор да 38ден. Оптом. Капустанын чоңдору 25 сомдон берди. Чоңдору. 25 штук. Oradan түшпөгөн да. Таллап бере. Бадыраң 25 сомдон берип атат. Капка. Килограмм 25. Кабыл. Конусу деле 25 сомдон берди. 25. Помидор канча берип атасыз? 25 сомдон берип атат килограмм. Килограмм 25. Туугандарым, ушуну менен бүгүн чарчылыктайбыз. Ой пикирлерди комментарийге калтырыңыздар, сөзсүз.